Радио Желе программасы 20 саат 7-мүнөт бардыңыздарга салам айтабыз. Адаттагыдай эле бул мүнөттөрдө бардык угармандарыбыз үчүн биз көшөгөбүздү кенен ачып отурган чагыбыз. Кызматка киришкен Керемет жана Шаршы Гүл. Бүгүн дагы дал ушул кече сиздерге жагымдуу маанай тартуулаганга сонун бир коногубузду чакырып алганбыз. Алдыңкы бир саат бою сиздерге дал ушул ардактуу коногубуз менен сонун маек куруп бергенге даярбыз. Негизи эле ар бир келген коногубуздун өзүнүн өзгөчөлүгү болот эмеспи? Бул Ырчы мырзанын дагы өзүнүн өзгөчө сапаттары абдан көп. Мүнөттөрдө алар менен бардыгы менен тааныштырабыз буюрса. Ооба, чындыгында эле өзү жаш болсо дагы талыкпай эмгектенип, чыгармалардын үстүнөн чыгармаларды изденип, өзүнүн бир өзгөчө стилин таап кандай десем, мындай издөнүүнүн үстүндө десек дагы болот экен. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу жаш таланттуу Ырчы мырза Алмаз Шадаев. Кош келдиңиз. Кош келдик. Саламатсыздарбы, жакшысыздарбы? Кандай келип алдыңыз? Маанай жакшыбы? Маанай жакшы. 1-2 саат болду турганыбызга. Ооба, мен чалганда келейинби же келбей эле койсомбу деп ойлонуп келиңиз окшойт Ошентип уйку татты да. Анан уйку үчүн бардык нерсени жеңибиң келет го. Уктап жаттыңыз беле? Уктап. Кеч жаткам анан ошол 7:20-га будильник коюп койгом. Негизи Алмаз мырза, буга чейин дагы баягы сиз менен байланышканда мен уктап бара албай калам го деп да көп айтасыз да, ушул уйкуга байланыштуу нерсени. Анан биз баягы 1-2 жолу дагы кечип келген учурлар болгондо да, бул жолу мынакей бел байлап эрте келип бериптирсиз да, 5 мүнөткө. Ал үчүн дагы ыраазычылыгыбызды айтабыз. Өсүп аткан белгиси го, өнүгүп атабыз да. Негизи эле баягы ушундай эфирлерге чакыраарда кандай баягы жоопкерчилик кандай сизде? Келбей калган учурлар болобу? Чынын айтыш керек. Азыр баягы башында ушу жаңы сахнага чыкканда ушундай эфирлерге аябай суусайсың. Анан сен ырларың чыгып, мынтип жумуштарың көбөйүп калатпы же билбейм. Айтор көп эфирлерге барбай ушундай убакыттар болуп калат кээдечи. Бул баягы чын мына биринчи жолу, биринчи ушул Ырчы баягы мындай мойнун алды десек болот да. Ошол нерсе Ырчы жаңы чыгып келатканда радиолорго жармашып, эфирге барсам экен деп ошол нерсени мечтать этишет көбүч. Анан чыгып алгандан кийин эле признавать этпей калышат. Мойнун алды Алмаз мырза, жакшы. Демек, мындай ошол сиздин баягы жылдыз ооруга мындай чалдыкканыңызга дагы байланыштуу десек болот экен да. Мен өзүмдү контролдоп турам. Кээде ошентип барбайм деп атып анан кой барай. Шүгүр кылайын, ушул нерсе болсун деп тилек кылчу элем го деп анан өзүм кармап өзүм акыл үйрөтүп коем да. Анан дагы атайын чакырып атсак, атайын да чакырып атсаңыздар сыйлап анан кой деп өзүм менен өзүм сүйлөшүп дайыма ошентип турам да. Азамат, сиз ардактуу каармандар, чындыгында эле Алмаз мырза баягы Ырчыны ырчы кылган, таанымал кылган чыгармачыл адамдарды бул карапайым элдер деп коет эмеспи? Анын сыңарындай эле бизди угуп жаткан сиздин күйөрмандарыңыз дагы чындыгында күтөт. Марал радиосу угармандары да күтөт. Ушул мырза кандай болду экен, ушул Ырчы кандай болду экен деп. Андыктан Алмаз Шадаев бүгүнкү биздин студиябыздын ардактуу коногу. Өзүңүздөрдүн баягы суроолоруңузду калтырсаңыз болот. Биз Instagram, YouTube, Facebook баракчаларын түз эфирде коюп койгонбуз. Жана ошондой эле биздин байланыш телефон номерларыбыз бар: 709680606 жана ошондой эле дал ушул номердун 0312 коду менен. Алмаз мырза, мынакей ошентип 6 сентябрь дагы келип калды. Жай мезгили артта калды дегендей. Сизден сурайлычы, 2018 жылдын жай мезгили сиз үчүн эмнеси менен эсте калды? Кандай эс алдыңыз? 2018 жыл жай мезгили көлдө жүрдүм. Ушу 1,5 айдай көлдө. Эс алган чакта концерт коюп, гастроль менен ушу 26 июнда кеттим эле, 9 августта келдим. Анан ушу жайдын ысык күндөрүн ушу көл жергесинде өткөздүк окшойт. 1,5 ай көлдө болгон турбайсыз? 1,5 ай көлдө. Эс алуу менен чыгармачылыкты дагы бирдей алып кеткен турбайсызбы? Жакшы. Анда бизде Алмаз мырза ушул мүнөттөрдө кыска нуска бир суроолорубуз бар эле да. Ооба, сизди сынайлы деп сонун суроолорду биз түзүп койгонбуз. Майлы. Негизи ар бир келген коногубузга дал ушул 10 суроону эфирдин башында берип алабыз. Ооба. Даяр болсоңуз анда дароо эле баштай берели. Негизи мектепте окуп жүргөндө, университетте окуп жүргөндө кандай окудуңуз эле? Кайсыл сабактарга көбүрөөк жакын болуп дегендей? Мен
университетте дагы, мектепте дагы эч 3 койдурткан эмесмин. 4-5 менен баягы кандай деп коет, мугалимдерди ар жагынан чыгып, бер жагынан чыгып, ондай болот го, баягы шустрый болуп, шамдагай болуп, 3 койдуртпай 4-5 аттестаттарым 4-5 менен, бирок мээм 2 эле болчу да. Эчтеке жок болчу. Математиканы жакшы окучу эмесмин, физика дегендерди түшүнбөй эле Демек күлүп жайнап атып, эженин көңүлүн алып атып. Көңүлүн алып атып анан эже деп атып анан 4-5 менен бүткөн. Жакшы экен. Анда биз 30 секунд убакыт берели, дал ушул убакыттын аралыгында сиз кыска, бирок нуска так жооп бергенге аракет жасаңыз, Кеттикпи? Макул. Анда эмесе толук аты жөнүңүз? Толук аты жөнүм Шадаев Алмазбек Нарымбаевич. Туулган жылыңыз? Туулган жылым 1990. Кайсы күнүм? 11.09.90. 11 сентябрь. Сентябрь туулган күнүм келип атат. Келип атат, туулган күнүңүз менен келип жатканда туулган жериңиз? Туулган жерим Атбашы, Нарын областы Атбашы району Кара Суу айылы. Билимиңиз? Билимим жогорку, университет бүткөндөн жогорку. Ооба. Кайсы университет бүткөнсүз? Манас университетин. Кайсы бөлүмүн? Туризм факультетин. Үй бүлөлүк абалыңыз? Үй бүлөлүк абалым Бойдок. Бойдок. Кийинки суроо. Биринчи үй бүлөлүмүн дегенде угуп кеттим. Ойлонду бирок. Ойлондум Айтсамбы, Бир жолу айтпасамбы? ажырашпадым беле деп. Жок, Кудай сактасын. Хоббиңиз? Ырчылыктан тышкары? Ырчылыктан тышкары хоббим уктоо. Бош болсом эле уктайм. Анан негизи ошо бош болуп калсам эле уктайм да сразу ошо. Фобияңызчы? Фобиям фобиям деле жок экен, мындай ойлонбоп турмун, бирок эми ушул жылан пландардан корксом. Жылан план. Кумириңиз? Кумирим Алмаз Шадаев. Тамашайм кумирим меки ар тараптуу. Үлгү алган. Чыгармачылыкта үлгү алган деличи. Чыгармачылыктагы Бек Борбиев байке десек болот. Жакшы. Жактырган тамагыңыз? Жактырган тамагым 5 бармак. 5 бармак. Өзүңүз кайсыл тамак жашайсыз? Өзүм кукси. Кукси. Жакшы экен. Унагыңыздын үлгүсү? Lexus. Мынакей ушундай кыскача өзүбүзгө тиешелүү суроолорду берип алдык. Негизи бул тажатма суроолорду деп аталганбыз. Сизде коркуталуу эле калп эле математика, география деп атпайбызбы? Ооба, негизи географияга, адабиятка дагы бир жолу артка бир барып келдик окшойт, эстеп дегенде. Алмаз мырза кичине баягы жылдыз оорусуна бир аз чалдыгып, анан унутуп калган жокпу деп эстетип койдук. Ооба, эстетип койдук. Жакшы. Анда суроо берип алайын. Айтсаңыз баягы ушул күнгө чейин негизи көп эле интервью берип жүрөсүз, анан кайсыл суроо сизге көп берилет? Кайсыл суроо? Ооба. Көп уктуңуз, жооп бергиңиз келбей калды. Качан үйлөнөбүз деген суроо көп келет. Анан ушул суроо көп келет. Акыркы күндөрү качан үйлөнөбүз, кызыңыз барбы? Анан качан үйлөнөбүз деген суроо. Ооба, биз дагы ушул суроого бир мындай кандай десем да, олуттуу карап токтололучу. Качан үйлөнөсүз? Дагы бир 2 жылдан кийин үйлөнөм буюрса. Демек пландап атасыз. 2 жылдан кийин. 2 жылдан кийин 30га чыгат экенмин да. Жакында 28ге чыксам, 2 жылдан кийин 30га чыгат. 30га. Эми 30 жаш деле жүрөк жаш да. 30га чыгып деле 30 деле туура дейсиз. Негизи сиздин оюңузча бүгүнкү күндө, азыркы коомдо дейли, мырза канча жашында үйлөнсө туура болот? Бүгүнкү күндө негизи көп айтат, эрте үйлөнүп, эрте балалуу болуп, анан бала бакытты деген башка нерсе дейт го. Анан ал нерсе, ал бакытты сезе элекпиз да. Ошон үчүн баягы бойдок болуп, жаш балдардай болуп жүрөбүз дагы деле. Бирок 30 жаш деле кичине мээң токтолуп, эки жакта түшүнүп калганда, бир үйлөнсөң өмүр бою жашашың мүмкүн да, көбүрөөк. 20 жашта үйлөнүп алсаң 40ка жашканда бир көбүп, анан ушундай болушу мүмкүн да. Эрте үйлөнгөндөр эрте ажырашып кетиши мүмкүн дейсиз, ушундай көбүрөөк, ушундай да ойлой берем да өзүм. Анан мен 30ка чыгып үйлөнсөм, жашашам керек, жакшы эле. Сиздин оюңузда, ооба, негизи кыялыңызда дейли, сиз баягы талап боюнча болочокто жубайыңыз кандай мүнөздөргө ээ болуш керек, дейли кандай? Болочокто жубайым эмеге ээ болуш керек. Мен дегенде деш керек. Тамаша эме да, мындай. Эми назик, акылдуу кыз болсо, мени түшүнгөн, мени сыйлаган кыз болсо эле болот. Анан мен каяш айтканда эки эсе каяш айтпаган. Мен
тур дегенде турган. айтышып мындай каяша айтып жиберет болуш керексе өзүңүз дагы мен өзүңүздө ушундай баягы мындай мен жаткан эле чабам. Кыздардын баары кошкот окшойт. Тамаша. минсеңиз сиз 40та деле үйлөнбөйсүз. 40та деле. Жо мен Кудай сактасын, аял кишиге кол көтөрбөш керек. Анткен сайын күчөйт да. Анан мындай билбейм ушундай. Эми буюрса убакыты сааты келгенде баягы адам билет деп коет эмеспи, өзүнүн кишиси кайсы экенин дароо сезет деп. Ооба, буюрса алгы убакыттагы аз калган экен. Сизге эң негизгиси бакыт каалайбыз. Ошол адамды эртерээк жолуктуруңуз. Оюңуз каалагандай өзүңүз жактыргандай баягы айым туш болсун, буюрса анын айтсаңыз баягы чыгармачылыкка кайталы. Эми өзүңүн Instagram баракчасына киргизип коюп турсуз. Баягы Жаным эй деген клипиңиз 1 миллион көрүшүптүр, көрүүчүлөр. Негизи бардык ырларыңыз ар дайым баягы хит болуп, эл доозда бат алынып, бат сиңип келет да. Ырларды жаратууда эмнесине көңүл бурасыз? Кимдерге кайрыласыз? Кимдер менен иштешесиз? Ырлар эми ырларды акыркы эле ар бир ырды кылдаттык менен тандап ырдаганга аракет кылам. Жөн эле баягы расход болуп дагы биринчиден анан элге өтпөй укпай калса да жаман. Анан ар бир ырды жакшы, эл укса экен деп тандаганга аракет кылам. Акыркы ырлар да ошол Жаным эй, негизи эле ырларым меники ошол Эдил Маматов, Ильяс Абдуразаков деген биздин аранжировщик байкелер менен иштешем. Дайым ошолор менен кызматташып турам. Тимур Салиев, Кудурет Тайчабаров деген байкелер менен, алар акындар. Сөз жазып беришет, Ошолор болуп чогуу, ошолорго барып кайрылып иштейм дайыма. Демек сиз баягы эл кандай ырларды кабыл алаарын билип, жакшы билип калды десек дагы болот экен, э? Ошондо баягы психолог болуп каласың да. Кандай ырларды кабыл алышат? Эл биздин эл карапайым эл да, жөнөкөй калкпыз. Анан жөнөкөй ырларды жакшы көрөт. Бат баягы сиңимдүү ырларды жакшы көрөт деп ойлойм. Анан билигенге ыңгайлуу, Ал да бир тарап. Ал мисалы үчүн аны тойлордо койсо, мындай элдин душасында жаткан көйгөйлөр бар. Ошол эле эми мага баары бир деле Гүлжигит байкенин ырдаганда элге жакшы кабыл алып кетти. Элдин душасында жаткан бир нерсе бар да. Ооба, ушул ырыңыз туурасында суроо береличи. Чындыгында эле эми мага баары бир деп буну баягы жаңы бир вариантта ырдап чыктыңыз десек дагы болот, Бул ырды чанан эмне болуп ырдап калдыңыз? Анан ырдаганында себеби болду болуш керек же балким ошол нерсе жашооңуз, жеке жашооңузга да таасирин тийгиздиби? Жок, жеке жашоосу болгон жок. Гүлжигит байкен бул аккордеон менен тартып, анан аранжировка жаздырып да. Анан мен ошону ырдагым келип, анан Эдил байке көз ушул ырдайды. Сүйлөшүп, анан былтыркы 2017-жылы концерт бергем Бишкекке. Ошол концертке ыр керек болуп, жаңы ырлар керек болуп, анан ошорду жаздырганбыз да. Жакшы. Өз баягы ыражасын кылдыңыздарбы? Баягы атайындай кошумча акчасын төлөп, мисалы үчүн ыраазычылыгын алып деген. Гүлжигит байке телефондо эле ырдай бер деген ошол ойлойм да. Ошол бойдон эле ырдап буга чейин дагы башка ырчылардын баягы мисалы үчүн Асылбек Өзбеков агабыз ырдаган Фарида мырын дагы ырдап чыктыңыз. Ал дагы бир мындай кандай десем, бир жакшы бир деңгээлге чейин жетип, элдин жүрөгүнөн мындай орун алды десек болот да. Ага кандай болду эле? Анда эле мындай эле ырдагам. Мындай эле уруксат сураган, уруксатын берген, Жакшы, шанстуу бала турбайсызбы? Ошону айтсам. Өзү айтпадыбы, Шамдагай болуп, 3-тү, 4-кө айланып, 4-тү 5-кө айланып жүрчүмүн деп, балким ошонусун улам ушундай. Балким. Айтсаңыз баягы YouTube'дан Жаным эй деген клипиңизди көрүп атсам, баягы комментарий окуп чыктым, анан урдалган идея деген комментарийлерден көрүп экен. Ошол жөнүндө айтсаңыз, идеясы кимге тандып? Ушул клипти аябай өкүнүп калдым. Себеби ырды уккандар абдан көп. Анан клиби ошо эми мага баары бир улантысы кылып тарталы деп бир ойлоп, анан кайра жалкоолонуп мындай эле тартып береличи деп Баха деген инимдин колуна тапшыргам. Анан мен ал клипти көргөн эмесмин, корейский клипти. Ал ошо көрүп ушундай кылып тарталы, эч ким деле билбейт дегенден тарта койсок элдин баары билет турбайбы? Азыр билбеген нерсеси жок. Элдин билбеген нерсеси жок. Ака эч ким деле билбейт, эч ким деле билбейт. Аны биз эле көрүп эле корейский бир эки эле жолу көргөм. Ошондой кылып тарталы десем мейли дегем да. Идея жакшы экен депчи. Анан
алдына комментарийлерден корейский клип болуп чыкты. Айлажа тартылып калды. Не дейсиң ана? Ошойдон уру болуп калды. Кичине бирок мындай уялып, ыңгайсыздандыңыз окшойт. Мен ал ушул ырга да аябай ишенип тургам. Себеби Эммага баары бир клиптин азыркы учурда 5 ай болду чыкканда 9 миллион көрүүчү, 8,5 миллион көрүүчү топтоду. 8,5. Анан мен да ошонун аркасынан ушул ыры кетет деп аябай бир үмүт кылгам жаным эйден. Анан клиби ошо корейский клиптерди турап коюп турбуз көрсө. Анан кийин айттым. Турап коюп турсуң го, карачы эл билип калды десем, ошо да дейт. Ошо да деген бойдон калып кетти. Баягы эл бардыгын көрүп турат. Азыр анын үстүнө интернеттагы өнүккөн Алмаз мырза, бардык жактан көрсөк болот да. Анан ошол баягы плагиат, ошол башка жакты туроо деген чындыгында баягы ой дагы келет экен да, эмне бизде өзүбүздөн чыга турган нерсе жокпу депчи. Мындай медиа идея мисалы үчүн айтабыз, алар деле баягы орустардан алып атат. Орустар болсо тиги жак Америкадан алып атат деп айта беребиз да, баягы бири-бирибизди. Бирок ошончо деле баягы өзүбүздөн чыккан. Мисалы ошону нерсени ойлонуп көрдүңүзбү? Мен өзүмдөн чыга турган бир. Мен бир эле ушул эле клип плагиат болсо керек меники. Буга чейинки Фаридам, Эммага баарын клиптери өзүбүздөн эле чыккан идеялар бардыгы эле. Өзүбүздүн эле байкелердин ырлары, анан өзүбүздөн чыккан идеялар деп ойлойм. Жалпы жонунан айтам да, баягы ал эле жалпы жонунан эми бири-биринен ыр алып, бири-биринен клиптерди карап, ал эми бул чыгармачылыкта боло берет дейсиз. Чыгармачылыкта боло берет, алышып беришип дегендей эле да. Бул соодада достук жок деген сыяктуу эле бири-биринен ушу карашып. Чыгармачылыкта. Баягы бир-бирди ар тараптуу тилде ырдай берсе болсо керек деп ойлойм да. Ошон үчүн ырдашат. Бирок биздикилер азыркы учурда көбү которуп ырдабайт. Бизге караганда казак бир туугандар биздин ырларды аңдып турат да. Чындыгында эле кыргыз ырларын казак бир туугандар үчүн көп ырдашат, Анан айтсаңыз баягы бумеранг экенде 2006-жылдары биздикилер казак ырларын ырдап калды бир убакта. Эми биздикилер алар биздикин аңдып турушат да. Жакшы. Ал эми айтсаңыз, былтыр концерт койдуңуз, анан ошол концертиңизде баягы Жаркырасың Кыргызстан деген ырыңыз абдан баягы элдин көңүлүнө жагып ушунчалык сонун чыккан экен. Бирок эмнегедир аны баягы ТВларга берсеңиз албай коюшупту. Ушул себепти айтсаңыз. Ал Жаркырасың Кыргызстан деген 6 минуталык, 7 минуталык. Анан биринчиден, анан экинчиден ушу телеканалдардын форматы кандай телеканал болбосун 3 минуталык эле болот го. Клип келечи. Анан ал 7 минуталык ыр. Анан алып барып берген эмесмин чында. Анан кийин ошо Facebook баракчасына ырдын ошол дастандын сөзүн жазган Кудурет Тайжабаров айка өзү жазып чыкты. Ушул ырды эмне кетирбейсиңер депчи. Анан ошондон баягы сөз болуп кетип тарап эметип кетти да. Бирок чындыгында алып барып берген эмесмин. Мындай частный каналдар кетирип турат. МБТ дагы бир каналдар кетирип турат. Бирок коомдук каналдардын форматына туура келбесе керек да. Ошол себептен анда, Ошол себептен. Ардактуу угармандар, биз болсо сапарыбызды алдыны көзү уланталы. 20:25 радио желе программасы студиябыздын ардактуу коногу жаш таланттуу ырчы мырза Алмаз Шадаев. Бул жакта келген СМС билдирүү бар экен. Саламатсыңарбы дейт. Алмаз деген экен. Негизи сени көбү бой көтөрүп жүрөт деп айтышат. Бирок сүйлөгөнүн байкасам андай деле эмес экенсиң. Жөнөкөй эле бала турбайсың. Ийгилик сага деген экен. Рахмат. Эме да вид кымбат да. Ошон үчүн ошондой көрүшү мүмкүн. Сакадай бою сары алтын. Чын ушундай болот экен. Баягы көрбөй туруп эле кебетиңе карап, же мындай ушун сыяктуу сезишет да көбүчө. Анан боюң көтөрүп депчи. Бирок чын-чынына келгенде сүйлөшө келгенде душа жөнөкөй. Эң башкысы. Душа деп. Жакшы, атайын жөнөкөй болуп жүрөңүз анда. Салам Арал радиосу, Алмазга салам. Талантына тайзим, өнөрүң өркүндөй берсин деп Бекенов аттуу көрөрманыбыз калтырыптыр. Жана ошондой эле жаным эй деген ырдырдап бериңизчи Алмаз байке деген да суранычтар бар экен. Макул. Мыйга анда азыркы учурдан пайдаланып дароо эле ырдатпайлыбы? Бул жакта дагы келип атат. Эми мага баары бир ырын жакшы көрөбүз деген экен. Ырдап бериңизчи дейт. Кандайсыз Алмаз байке, келе жаткан туулган күнүңүз менен куттуктаймын. Аман болуңуз деп көрөрманыңыз Малика деп калтырыптыр. Ай рахмат Малика. Сен дагы келе жаткан туулган күнүң менен качан болсо дагы куттуктап берели да. Балким өтүп кеткен. Анда эмесе Алмаз Шадаевден азыр бир жагымдуу музыкалык чыгарма жазып. Негизи азыр эми мага баары бир ырдап бериңиз, анан эфирдин соңунда
эми мага бар бир ай бул бечараң эй ай жүрө берет дедиңби жүрө берет дедиңби үй бүлөсүн ал кечип тентип кетти дейсиңби мени чанып башканы ээрчип кетти дейсиңби күйүүтүнө чыдабай ичип кетти дейсиңби эми мага бар бир жоктугума шүгүр дейсиңби ай кеч түшүнүп аттың дейсиңби байча чекей чилдеде гүлдөй берет дедиңби ырыскысын кудайым үзбөй берет дедиңби акыл айтсам мен сага сүйлөй берет дедиңби айтканымдын баарын эп көрүп бул бечараң эй ай жүрө берет дедиңби жүрө берет дедиңби үй бүлөсүн ал кечип тентип кетти дейсиңби мени чанып башканы ээрчип кетти дейсиңби күйүүтүнө чыдабай ичип кетти дейсиңби эми мага бар бир жоктугума шүгүр дейсиңби ай кеч түшүнүп аттың дейсиңби кеч түшүнүп аттың дейсиңби ай жүрө берет дедиңби окшоду фонограмма берекем бул жактан көптөгөн жүрөкчөлөр саламатсызбы кандай талантыңызга тазим үнүңүзгө береке деген сонун смс билдирүүлөр келүүдө ооба эми баягы Алмаз мырза жогоруда айтып калдыңыз кесибиңиз боюнча сиз ушул туризм факультетин бүтүрүп аяктаган экенсиз Кыргыз Түрк Манас университетин аяктагансыз ооба анан мен ошол убакта консерваторияда окуп жаткам эгер тааныган болсоңуз анан сиз баягы ырчыларга келип калганыңызды дагы көрүп калчу элем да Манаста Манаста ооба баягы жаңы 0 курста окуп жүргөндөчү ооба анан ошондо суроо келип атат да өзүңүз ошондо эле байкалчу баягы ырчы болгуңуз келип ырчы балдарга келип кыздарга келип сүйлөшүп отуруп алар менен ырдап отурганыңызды көрүп калгам да анан эмне үчүн өзүңүз ырчы болгуңуз келип атып туризмге тапшырып алдыңыз кызык болуп атат да анткени үйдөгүлөр каршы болгон ага чейин түрк лицейде окугам да анан классташтарым баардыгы тең эле тапшырып ары бери тапшырып атса анан үйдөгүлөр сен деле кийин ырдасаң ырдай бересиң да башка эле кесипти тандап ошакта окубайсыңбы дегенден анан макул эми айтып калыпсыңар деп каяка тапшырайын деп сурап анан Манаска тапшыр ошакта окуп бюджет дегенен макул эми деп ошол үйдөгүлөрдүн суранычы менен Манаска тапшырып анан ошо туризм факультетинде окуп калгам да ал эми чыгармачылыктан тышкары да ошол кесибиңиз менен алектенейин деген ойлоруңуз барбы жок үйдөгүлөрдүн көңүлү да ал жөн эле үйдөгүлөр айтканын демек үйдүн баягы ата эненин айтуусу боюнча ошо үйдөгүлөрдүн айтуусу менен алардын да көңүлүн кыйбай айткан аткарып койдум да анан ошол окууну аяктагандан кийин кесип менен туризм боюнча иштедиңизби практикага Турцияга барып келдиңиз бармен болуп официант болуп Турцияда ошо практика өтүп келгем андан кийин иштеген жокмун анан эми өкүнөсүзбү ошол убактыңыздын баары ошол жака кетип азыр баягы ырчылык менен жүргөнүңүздө анда мен эртерээк баштап алсам балким туура эмес баштап алмакмын чыгармачылыкта анан мен өз 20 жашымда баштадым ал мен ошо келе калып эле 1-курсумда 17 жашымда баштап алсам азыр чыгармачылыгым кандай болот белгисиз болмок анан кичине кандай болот эле эми мен менен тең эрте чыккан ырчылар азыр кандай жакшы эле мисалы ар кандай ордун тапты балким сиз башкача бир деңгээлге жетмексиз балким да бирок мен баягы көп эметем да ушул биз менен тең 90-жылкы ырчы балдарды мен баягы карап калам ошо кийин ошо Султан байке Мирёк байкелерден кийин чыгышып анан баягы иштебей койгондорунчу баягы эрте киришип алып анан эрте көңүлү калып же ушундай бир эмелер болуп калат да анан ошондой нерселер балким менде деле болуп калмак деп ойлонуп коем да баардыгы тең баягы буйрук менен экен анан чыгармачылыкка келели кантип аралашып калдыңыз эмне болуп ким жардам берди сизге
продюсер менен иштештиңизби башында? ооба 2010 качан чыктым эле мен? 2011 жылы Анара деген эже, Чилетирова деген эже ошол менин чыгармачылыгыма абдан салымы чоң. Себеби дегенде ал эже ошол биринчи мен жаным ай деген ырымды ошол мен эч бир студияны билбечүмүн. Ошол эже Аяш уулумдун студиясы ал деп ошо Эка рекорд студияга алып барып ырларды угуздуруп ошонун арасынан ошо жаным айды тандап алганбыз да. Анан ошолор биринчи эле жаздыргандарым жакшы кетти да. Андан кийин аралашып кеттим өзүм. Жакшы. Ал эми музыкалык билимиңиз барбы же эми аласызбы? Музыкалык билимим жок. Кафелерде музыкант болуп иштеп жүрдүк. Студент кезде как раз. Анан ошентип эле аралашып кеттим. Анан эми музыкалык билимди алып койсо болот, анын эми зыяны жок да. Анан кандай пландар болот эт? Алып койсоң баягы ашыкча болбойт деп атасыз. Ашыкча болбойт. Бирок билбейм. Эмнеге? Коркосузбу же кандай? Жок, убакыт анча эртең менен туруп сабакка барышың керек. Ушул көргө экен сиз үчүн андай. Анан эртең менен туруп аны 5 жылда 4 жыл окуш керек болот. Демек, баягы ырчылыкты анча деле баягы жакшы көрбөй каласызбы деп атабыз да, же бул жөн эле хобби болуп атабы сиз үчүн ырчылык? Эми биз окубай деле түшүнүп алдык да. Окубай деле окугандан жакшыраак, окугандардан жакшыраак эле түшүнүп алдык. Анткени Алмаз мырза, азыр баягы консерваторияда окуп жаткан ырчылар өзүңүз байкагандай эле ушунчалык бир баягы мындай күч, таланттуу бир күчтөр келатат десек да болот да, алар азырынча элге тааныл элек, бирок билим алып атышат, акырындап өздөрүн көрсөтүп атышат да. Балким ошол жагынан дагы мындай конкуренция болуп алдыга чыгып кетет деген коркунучтар жокпу? Коркунуч жок. Ал адамдын өзүнөн. Мисалы үчүн мен айтып берейин, мындай да ырчы болуп таанылып эл алдында жүргөн бул өзүңдүн пешенеңен деп ойлойм. Чындыгында сиз туура айтып атасыз, билим алган ырчы болом деген студенттер канча? 5000 деп саналат. Ошонун баары эле билим алып эле баары эле элге таанылып кетпейт беле, мисалы үчүн да, бир эле. Анан бул элге таанылып иштеп кетиш бул ар бир адамдын өзүнүн дээринен экен да. Мен мисалы үчүн билим албай эле аракетим менен клиптерим тартып, жакшырлар тандаганга аракет кылып элге таанылып алдым десем болот да. Мисалы үчүн дагы мен ушундук менен кете берем да, токтотпой. Билим алып койгондун зыяны жок, алыш керек, ал өзүң үчүн. Бирок ошол баары эле ырчы болом деп мисалы үчүн 5000 деген студенттин баардыгы эле билимдүү, баары тең жакшырдайт менден. Анда баары эле ырда баары эле атага чыгып кетпейт беле, бул ар бир адамдын пешенесинен деп ойлойм. Бул сиздин оюңуз, Жакшы. 20 саат 34-мүнөт, ардактуу угармандар, бизге болсо студиябызга келген төрүбүздүн көркү сыйлуу коногу Алмаз Шадаев. Дагы бир жолу эсиңизерге салып өтөлү, 0312 68 06 06 сандарын терип байланышка чыгыңыз. WhatsApp аркылуу дагы билдирүү калтырсаңыз болот. Саламатсыздарбы, Марал радиосу дейт. Алмаз, сага ийгиликтерди каалайбыз деген экен. Алмаз байке, негизи кыздын сулуулугу каш менен чачта дешет. Сизге боенгон кыздар жагабы же боенбогонбу деп кайрадан Малика калтырган экен. Негизи чын айтканда күндүн актуалдуу темасы десек болот бүгүнкү күндө баягы сулуулук. Муну логично деле ойлонуп койсо болот. Боенбогон кыз бул натуралдый кыз да боенбой жүргөнчү. Анан мен ойлойм, ошо боенбой эле өзүнүн табигый сулуулугу, табигый жылдыздуулугу болсо керек деп ойлойм. Анан баягы бетин апапак кылып алат. Анан баары жүйт да. Анан баягы табигый эле өзүнүн сулуулугу, жылдызы болсо билинет да баары. Негизи мырзалар айтып коюп, ушинтип айта бересиздер баягы. Караган кыздарыңыздар баягы боенгон, сулуу, Ал боенгон, сулуу кыздарды эле күнгө десең. Көбүнчө эме да. Баягы үйлөнгөнгөргө жакын наоборот издеп калат экенсиң, чын ушул. Мисалы үчүн көчөдөн достор менен эс алганда ошо туура эле ошондой сулуу, ошондой өзүн монтип жүргөн кыздар менен сүйлөшөсүң, жакшы көрүп. Анан бирок сен үйлөн дегенге келгенде кадимкидей жөнөкөй табигый сулуулугу бар кыз карап калат экенсиң да. Ушундай ойлонупчу.
ооба Ошондо түшүнүктүү. баягы бойдок кезде ушундай сулуу кыздар менен жүрүп анан ыймандуу кыздарга үйлөнөм деген максатыңыз ошондой турбайбы? Ошондо меники эле эмес баардык силердики деле. Түшүнүктүү. Алмаз, анда биз азыр кыскача жарнамалык түрмөгө кезек берели да, андан соң сен алгачкы баягы сахнага чыккан ырыңыз Жаным аттуу ыр дебедиңизби жогоруда? Ошолорду бир тыңдап келбейлиби? Кайрадан угушабыз анда. Андан кийин маегибизди улантабыз. Биздин о толкунубуздан алыстабаңыздар. Марал айналгысында жарнама. Билайн бул сапаттуу байланыш. Билайн бул жаркын жашоо. Билайн бул онлайн. Аптанын иш күндөрү саат 9:30 Марал ФМ радиосунда Билайн онлайн. Бизди тыңда, суроого жооп камда, бийликтерди утпай калба. Марал ФМ радиосунда Билайн онлайн. Өрнөктүү адабияттын салттуу жолу кайсы? Рухий жакырчылыкты кантип жоя алабыз? Театр искусствосунун көркөм наркы менен вазифасы эмнеде? Көкүрөктө жүргөн ой тоюмузду ойготуп, көркөм табитибизди калыптандыруу жолун издейли. Жазуучу Олжобай Шакир менен Рухеш программасы жуманын шейшемби күндөрү саат 15-те. Рухий жөлөк таяк издейли. Сиз эмне? Сыркоолоп турасызбы? Эмнеге маанайыңыз пас? Кабатыр болбоңуз. Мединфо сиздин саламаттыгыңызга кам көрөт. Марал радиосунун толкунунда ар жуманын бейшембиси саат 13:00 бизди угуңуз. Алгачкы жардамчыңыз болобуз. Айлампа программасы өзөктүү маселе, маанилүү сунуш, ачуу чындык, ачык жооп. Сурооңузду 0312 68 06 06 телефон номери аркылуу бериңиз. Ишиңиз илгери болсун. Илгерилетмек бизден болсун. Жарнама үчүн 0551
Мынакей угармандар дал ушул Жаным ай деген чыгармасы менен алгач сахнага чыгып, алгач ушул чыгармачылыкка аралашкан Алмаз Шадай бүгүнкү биздин студиябыздын ардактуу коногу. Алмаз мырза, кандай, маанай жакшы элеби? Маанай жакшы, сонунда. Сиздики жакшы эле? Жакшы. Жок, жакшы эле. Уйку кандай? Ооба, азыр эфирден чыгып алып деле барып уктайсызбы үйгө барып? Жок, тойлорго барам. Тойго барасыз, той демекчи. Тойго чакыруулар кандай болуп атат? Тойго чакыруулар жакшы болот. Бизди жакшы көрүп чакырган элдер көп эле, Кудайга шүгүр. Чакыруулар жакшы эле, Чакыруулар жакшы. Бир күндө канча тойго барасыз мисалы үчүн? Эң көбү 9-10 тойго жетишкен күндөр болот. 10го чейин барган күндөр 10го болот. чейин болуп калат. Жакшы экен. Жок дегенде күнүнө бирден той болуп турат да, Кудайга шүгүр. Ал эми айтсаңыз, көпчүлүк эле баягы сиз менен курактуу мырзалар комузда, аккордеонго ойноп келип атышпайбы? Сиз кайсы аспапта ойнойсуз? Мен ойнай албайм. Эч бирөөндө ойнобойм. Себеби? Үйрөнөйүн деген баягы пландар. Үйрөнөйүн деген бар пландарымда, бирок убакыт азырынча жок, чындыгында убакыт тар да. Анан буйруган күнү үйрөнсөм үйрөнөттүрмүн да. Аракет же каалоо жок болот аба? Жок, отуруп үйрөнсө болот, просто убакыт жок болот. Убакыт жок болот. Убакыт деп жогорудан бери убакытым тар, убакыт жок деп атасыз да. Бир күндүк баягы убактыңызды алып көрөлүчү, кандай, эмне кыласыз? Кээде аябай убакыт тар болуп калат, кээде бош болуп калат. Анан мисалы үчүн эфирлер, мен көбүнчө бир иш бүтөр менен кайра бир ишти баштап алганды жакшы көрөм да. Бир мисалы үчүн гастролдон келдим, кечинде тойлор болсо, күндүз ушул эфирлериндеге барып, эфирлер болбосо эме кылып, клип тартып, ошо бир ишти баштап алып эле ошонун аягына чейин бүтүрүп, ал бүткөндөн кайра башкасын баштап, кичине бош болуп калсам кайра гастроль кыла калып, акыркы жылдары ушундай атат да, акыркы бир жылдан бери. Анан бош болсом бирок уктап берем да. Бош болсо да. Сонун уктап берем дебейсизби? Жакшы экен. Жакшы. Келген насыбыз билдирүү бар. Лицейде окугам дейсиз, канча тилде сүйлөгөндү билесиз деген суроо калтырыптыр. Мурда түркчө, англисче жакшы билчүбүз окуп жүргөндө. Азыр эчтекесин билбейм. Унутуп калдым да. Арадан 10 жыл өттү, практика жок, унутат кезиң да. Бир эле ошо кыргыз тилди жакшы көрөм ушунчу. Эми өзүңүз баягы башка тилде ырдап көрсөм деген ойлор болду беле? Ойлор болгон. Жатып алып, англисче, орусча ырдап өлүп, ушул ырың туруп эле эсеңге тарап кетсе деген бир кыялдар болот го. Ошондой кыялдар бар да. Англисче, баягы орус тилинде ырдайсыз, бирок баягы күндүк жашоодо ырдайсызбы? Кафеде ырдачумун да мурда. Иштеп калгам деле 5-6 жыл болуптур. Анан бирок ушул нерсе бар менин кыялымда, бир сонун клубный ырды англисче же башка ушундай кылып бир Азыркы заманбап, заманбап кылып ырдап чыккым келет. Негизи баягы Алмаз мырза бир учурларда баягы сиздин баягы Instagram баракчаңызга дагы баш багып калдым да. Бир убакта баягы сөзсүз түрдө баягы чыгармачылыкта жүргөндөн кийин, ырчы болгондон кийин ортодо келишпестиктер болот, ошол эле учурда баягы сиз Амир Аскаров аттуу ырчы менен дагы ортодон бир аз келишпестиктерди дагы окуп калганбыз да интервьюсунан Амирдинчи. Сиздин дарегиңизге карата дагы айтылган сөздөрүн билебиз да. Анан бирок азыр жакшы мамиледе болуп, бирге сүрөткө дагы түшүп жүргөнүңүздөрдү көрүп калдым. Амир жакшы ал. Негизи ал мен башка менен урушушкан. Анан ортодо жөн эле мен жазып койгонсуз. Жазып коюп чылып калгам да, чыгып жөн эле. Негизи баягы сизди байкасак, буга чейин деле, ага чейин деле баягымдай айрым инсандарды туурай коюп, же дагы бир нерселерди, видеолорду жасай коюп, элди күлкүлүү күлдүрөм деген ниеттечи, албетте. Анан бир аз мындай ызы жууга дагы калган учурларыңыз бар экен да. Андайлар именно ошо менин аркаман аябай көп болду. Башы Акаевтан башталган. Аягы Чубак ажы менен бүт окшойт да. Ушундай
мен коркуп калдым ушул нерседенчи. Мен баягы билбей эле мынтип эле тартып эле кое бересиң да, анан ал элге жайылып алмаз ушинтет дегенде анан дейсиң да койхуй аба эле жүрүшүм керек болуп калыптыр деп анан кой деп калдым да. А мен өзүмдү урдагыдай эле эмне болсо эмне болуптур деп ушундай аймай кылчумун да. Анан азыркы учурда бир туура эмес десең эле болду да. Жаманатты кылып 2-ге 3-тү кошуп, анан ушундай кошуп айла чекер атпайбы? Айтсаңыз буга чейин деле байкасак, сиз баягы көптөгөн хейтерлер менен урушуп эле комментарийлерге жооп берип ушундай айткан адам экенсиз да. Негизи баягы коркпойсузбу? Мен ырчымын, мен баягы башкача жагымды көргөзүшүм керек деген сыяктуу. Жок, хейтерлер алар хейтер да, хейтер. Көңүл бурбой койсо эмне болот мисалы үчүн аларга? Өзүнө кээде туруп ушундай окуп туруп өзүнө жараша жооп берип койгум келет да. Сен ушундай ал өзү жазып атса, сага деле момундай жооп бар депчи. Ошентип койгум келет да. Же болсо ал антип ар бир ырчын комментарийдин алдына жазып, ошондой ал терс пикирде өсүп калган адамды алчы. Мисалы үчүн бирөөнүгө жакшылык каалап койсоң эч жериң кем кетпейт да. Жакшы сүйлөп койсоңчу. Анын ошо психолог ой жүгүртүүсү, ошондой ички дүйнөсү адамдарды мындай башка жакка буруп алган да. Ошондойлорду кичине өзүнө келсин деп мен жооп берип коем да. А сиз өзүңүз сын пикирге деле жакшы экениңизди билебиз, сиз деле жакшы сындайсыз башкаларды? Да. Ооба. Кимди сындапчы? Сындап, аларга карата өзүңүздүн ой пикириңизди мындай ачык эле айтып жүргөнүңүздү дагы байкаганбыз да. Ооба, ким болду экен ал, ким сындан? Жок, комментарийлерге жакпаган болсо ошол боюнча эле оюңузду калтырып, мисалы үчүн сиз дагы бир адамды мисалы үчүн жакпаган деп комментарий калтыра элекмин. Жок, жаккан эмес, баягы мындай сындап. Мен эч ким сындай элекмин. Түшүнүктүү. Унутуп калбасам эле да. Балким баягы фейк аккаунттарды көрүп калгансыз, Чын. Мен бирөөнүн комментарийсине кирип мындай тигиндей деп аны сындап оюңузду такыр билдирбейсиз. Оюмду билдириш мүмкүн, бирок эми сындап жаман хейтер болуп билдирген эмесмин. Түшүнүктүү. Улантабыз, мынакей 20 саат 49-мүнөт радио желе программасы. Алмаз Шадаев студиябыздын коногу. Нейза Шагираим экөөбүз 2 айым болуп, ортодо Алмаз мырзаны салып аябай. Буга чейин мынакей чакырсак келбей жатты эле, убакыт колум бошобойт деп мына келгенден кийин колго түштү десек дагы болот экен. Эми айтсаңыз, алдыда кандай пландар бар? Концерт койдуңуз, дагы алдыда качан концерт коесуз? Дагы коем буюрса. Ушул октябрда деп аткам, анан бирок жазга жылып кетти. Жаз мезгилинде буюрса жаздын алгачкы күндөрүндө буюрса сонун идеялар бар, сонун ойлор бар. Ошол идеяларды ишке ашырабыз. Мындай өзгөчөлүк кылып, башкача концерт беребиз буюрса. Башкача. Жакындаганда айтабыз буюрса. Шоу эмес, андан дагы башкача. Былтыр баягы сыйкырдуу концерт дебедиңиз беле? Былтыр сыйкырдуу аракет кылганбыз, быйыл эми башкачасын аракет кылабыз. Кандай болду экен, абдан кызык. Жакындаганда дайыр келейин желеге жазында. Концертке жакын буюрса дагы чакырып, билеттерди угармандарыбызга оюн жүргүтүп, ойнотуп дегенде. Эми Instagram баракча баягы азыр келген конокторубуздун дагы Instagram баракчасына сөзсүз баш багып карайбыз да. Сизге катталган адамдардын саны Кудайга шүгүр жакшы экен, 309 000 адам сизге катталган экен. Анан деги эле Instagram сиз үчүн эмне деп дагы суроо берип кетели. Instagram телевизорумда мен личный. Өзүмдүн менчик телевизорум десем болот. Кааласам рекламамды кылам. Каалагандай кылам да. Анан ошондой болуп калат азыр, заманга жарашачы. Жарнамага дагы иштеген убакыт учурлар болобу? Ооба да. Сыр болбосо кандай? Мындай Инстаграмга мен дайыма жарнамаларга $100 сурап коем. $100 сурап коем, анан көбүнчө бартер да. Алмашуу, бартер бирибиз менен алардыкын чыгарып берип, алардыкы менен бекер алып дегендей да. Көбүнчө ошондой иштешем. Анан ошол бул мен ошо личный телевизорум десем болот экен. Анан ал заманга жараша дем, бардык нерсени ушул аркылуу эле реклама кылып, элге жетип калып атпы, жарнамалап. Жакшы. Түшүнүктүү. Эми бияктан да бир сонун SMS билдир келген экен Instagram баракчасынан. Ата-энеңиз жөнүндө айтып бериңизчи, Алмаз мырза, канча бир туугансыз деген дагы. Үй бүлөңүздө кимдер чыгармачылыкка жакын сизден башка деп калтырып бер. Үйдөгүлөр Нарын шаарында турушат. Нарын шаарында жашашат. Атбашы район. Атбашы районунан Кара Суу айылынан болобуз, бирок Нарында турушат.
Апамдын аты Нарынбек, мамамдын аты Нарынкүл. Кызык. Нарында жашашат. Жакшы. Анан 4 эркекпиз. Эң улусу мен. Менден кийин 3 иним бар. Экиним эч чыгармачылыкка тиешеси жок. Такыр кызыкпайт, укпайт да. Анан кичинекей клиптерге тартылып жүрөт. Мен бияка шаар келген сайын эриниз тоозум айтып клиптерге тартыртып коем. Акыркы ошо айтыңыз Майрек Мирбек Атабек менен Турдакын Язаревдин калпак кийип конверт тараткан. Бир тууган иниңиз. Бир тууган иним ошол. Кызыгат экен да демек, Бирок мен кыйнап эле баягы эсте тарыхта калсын деп элечи, кийин көрөсүн деп эле тартырып коем, ата кызыкпайт деле ал деле. Анан үйдөн мамам жакшыртайт да. Ошол башкалар кызыкпайт деле көп деле. Жакшы. Түшүнүктүү. Бул жактан саламатсызбы Алмаз мырза деген экен. Амина менен кандай мамилеңиздер бар дептир. Аминасы ким билет? Би кайсы Амина болду экен, Билбейм, Амина деген таанышым деле жок го дейм мен. Билбейм. Көп эле башым деле айланып калды. Кыздар менен сүйлөшөбүз, байкасак болот экен анда, Билбейм, ошондо. Балким жөн эле баягы сизди сынаган иретинде. Ооба, эми баягы мырзалардыкы көбүнчө күйөрмандары кыздар болот да. Сизди баягы тынчыңызды алып, таанышалы деп баягы көп эле кыздар кат жазса керек. Жазат, баягы сүрөткө түшүп каласың да. Жакшы мындай Сый иретинде. ниетте кучактап түшүп каласың да. Жакшы түшүп койсоң, анан ошол интернетке эртеси күнү кеткен болот да. Ошол эстеп кеттим Амина дегенди, ошо эстеп бирде ошол сүрөт аябай тарап кетти эле да. Студиядан ошо чыкканда көз кучакташып бир түшүп койгон сүрөт бар эле ошо кыз менен. Анан ошондон айтатса керек. Ошо аты Амина болчу ал кыздын. Түшүнүктүү, ооба. Эч кандай мамилеси жок экен, ардактуу Жөн эле сүрөткө түшүп койгон. Ооба. Фаридам дегендериңизди дап бериңизчи, Алмаз байке деп дагы суранган. Бир куплет Фаридам менен биз акырындап эфирде жыйынтыктабайлы кандай дейсиз? Фаридам, бүттү эфир, Ооба. Калды. Немни жамансыңар, бат эле бүтүрүп койдум. Айта жылда бир келсем, уйкуну таштап деп. Бүттүбүз, Бир куплет Фаридам сизден микрофон. Фаридам, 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 ай Фаридам, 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 ой Фаридам. Аттың ай өкүнөм эмгиче, адырдан гүл терип бергиче, алтыным башкага кеттиң сен, алыстан кайрылып келгиче, алтыным башкага кеттиң сен, алыстан кайрылып келгиче. Азапка бактысын байлаган, армансыз жашоодо барбадам, ай жоготкон күндөрдө эстедим, неге сен жолуктуң кайрадан, жоготкон күндөрдө эстедим, неге сен жолуктуң кайрадан. Фаридам, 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 ай Фаридам, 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 ой Фаридам. Баракелде. Чоң рахмат Алмаз мырза. Терең ыраазычылыгыбызды айтабыз сизге. Өзүңүз айткандай эле билинбей убакыттагы өтүп кетти. Эми сизге дароо эркин микрофон узаталы. Ушул эфирден айтылбай калган сөздөр болсо, кыргыз элине калоо тилегиңиз келиңиз. Айтылбай калган сөз эле айтылып кетти өзү эле. Бардыгы эле айтылды. Не дейбиз? Марал радиосу бар болуңуздар, дайыма кызматташып келебиз. Угармандарыңыздар көбөйө берсин, үнүңүздөр өчпөсүн. Биздин ырлар жаңырып тура берсин. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Чакырганыңыздарга рахмат. Буюрса дагы бат-баттан келип жолугуп ушинтип сырдашып, сүйлөшүп туралы. Жакшы жаңылыктар менен келип туралы биз дагы. Сиздердин дагы ишиңиздерге ийгилик болсун. Чоң рахмат. Сизге дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Ар дайым ушундай ачык мырзалардын катарын толуктап жүрө бериңиз. Көптөгөн жаңырырларды күтөбүз буюрса сизден. Рахмат. Алмаз мырза. Ооба, терең ыраазычылыгыбызды айтабыз келип бергениңиз үчүн. Албетте чыгармачылык ийгилик, эң негизгиси ден соолук, оорубаңыз. Ушинтип эле элдин кызматына жүрө бериңиз. Ардактуу достор, радио Челе программасын ушун менен жыйынтыктайбыз. Керемет Токтобекова, Шаршыгүл Аманова кызматыңыздарда болду. Алдыда күн чегит программасын кайталоосун тыңдай аласыздар. Ага чейин Алмаз Шадаев жаңырсын.
Gecikken darağım mümü berek dedin mi? Cerge gömgön danegim